Эфирде хабарчидим. Италиянын пайтахты Ромада этраз акциясы кечирилип. Акциянын максаты Тибет лидери Далай Ламанын Нобел саммитинде иштирак этмек үчүн Италия сапары каршы этраз этмек болуп. Акцияга кошулган бейнахалк шубден ижмасынын үзүлөрү Далай Ламаны айрым сечкиликте ве дин азадлыгыны мектуплаштырмакта иттиам эдиптер. Ижма 1990-жы иллерде Далай Лама Дория шубден буддист мендединде ибадети кадаган эттикен бәрі бүтін дүниада миллионларла буддистин дини айрым сечкиликке мәрүз калдыкларын билдирип.